Рахмат, урматтуу Ички иштер министрге. Министр Ниязбеков берген справка обоснованияны ачсаңыз. Мен биздин мамлекеттик кызматта иштеген жетекчилерге абдан таң калам да. Ошо справкасында эми жазып атат да, Кыргызстанды Канада менен салыштырып жатасыздар да. Канадада таксиде бир жылда мындай экен, мынча акчасы мынча экен, Кыргызстанда болгону эле 500 сом. Биринчиден, патент бул салыктын бир түрүбү же салык эмеспи? Айтсаңыздар, жетекчилер. Саламатсыздарбы, Элбек. Патент бул салыктын бир түрү. Бир түрү да. Туура. Бул сиз эми экономика министри катары жооп берип атасыз да. Биздин Ички иштер министрликтегилер патент салык эмес деп эсептейт окшойт, анткени деген жөн эле патент төлөйт деп эле справка обоснованияда кызыктай мындай данныйларды берип атат да. Канадада бир жылда мынча миң доллар калат экен, Кыргызстанда мынча миң доллар экен да. Для сравнения, Канадада бир жылда средний заработный плата канча, билесиздерби, жетекчилер? Билбейсиздер, анткени аякта деген орточо айлык башкача, Кыргызстандан бир топ ашат. Анан патент деген бул салыктын бир түрү, ошону жаттап алыңыздар биринчиси. Анан адамдын өмүрүнөн эмне кымбат деп жооп берип атасыз да. Менин коллегам биякта доводдорун айтып атса, эмнеге каршы деп айтып атса, сиздер айтып атасыздар да, эң негизги аргумент бул адамдын өмүрү да, адамдын өмүрүнөн эмне кымбат деп. Бирок ошол эле убакытта Ички иштер министрлиги айдоочу күбөлүктөрдү канчалык коррупция батып кеткенин президент да чыгып алып айтып атат да, мен аны жеке көзөмөлүмө алдым деп. Ошол убакыттан бери, мына 30 жылдан бери ошол жердеги айдоочу күбөлүктөр сатылып жатканы үчүн биздин ДТПнын саны азайбайт. Анан текшерүүчү органдар жолдо, Ички иштер министрлиги, мына ГАИ бизди тосуп алат да айдагандарды. Ошол жактагы взяткаларды ким алат? Экинчи суроо: ошолорду жойдуңарбы? Жойгон жоксуңар да. Анан Ички иштер министрлигинин эң негизги мындай биз мындай түзмө түз аткара турган жумушу бул криминал менен күрөшүү, тартипти Кыргызстанда ошо орнотуу, тартипти, мыйзам, тартип болуш керек, ошо криминал жок болуш керек дейт. Анан бир эле мисалды алайлы. Кыргызстанда бүгүнкү күндө мыйзам боюнча тамеки чегүүгө расмий түрдө тыюу бар. Аны ким көзөмөлдөйт? Ички иштер министрлиги. Канча штраф салдыңар, канча күрөштүңөр? Аягына чыктыңарбы? Чыккан жоксуңар. ОПГ менен күрөштүңөр, аягына чыктыңарбы? Чыккан жоксуңар. Эми ошо калган эле ушул таксисттер калдыбы? Эмнеге дүйнө жүзүндөгү Канадага сиздер салыштырып жатасыздар да? Бирок ошол эле учурда мына Канаданын таксисттери лицензированияны местный муниципалитеттерге бериптир да, шаарларга. Анда бергиле шаарларга, анткени өздөрүңөр лицензиясын да берет экенсиңер, өздөрүңөр кармайт экенсиңер, өздөрүңөр штраф салат экенсиңер и өздөрүңөр наказывать этет экенсиңер да. Бул туура эмес да, мындай болбойт да, бири бирине карама каршы келген нерселер. Анда Канаданы ошончолук эле жакшы мисал деп келтирсеңер, Канадада деген шаарларында жергиликтүү ошол муниципалитеттерине толук бериптир ошол лицензирование, ошолор карасын. Бул биринчи. Экинчиси, менин коллегамдын сөзүнө толук кошулам, жумушсуздук 100% күчөйт, анткени ошол таксини ким айдайт? Мурда жалаң эле эркектер болсо, азыр аялдар да айдап калышты, жумуш жок. Кыргызстанда ким жумуш түзүп берип атат? Мамлекеттик мына азыр госоргандарда берген айлыгыңарды кайра деген квартальный эмелерди, премияларыңарды алып атасыңар, бюджетте акча жок деп. Туурабы, өкмөт өкүлү, туурабы? Туура. Мына президент койгон указды мына бизге деле таратышты, туурабы? Кыскарткыла деп сурап атасыңар. То есть мамлекеттик кызматтан дагы 30%ти кыскарткыла деген внутренний указанияңер кетти. Эртең ошол адамдардын баары каяка барат? Заводдор жок, базарларды кысып атасыңар, базарларга барсынбы? Антсе эле бизди базардан башка эчтеке өнүкпөй жатат, бизнестин баары ыйлап атат. Көп тиги үстүнөн салык кызматтары аңдып атат, көпчүлүк бизнес аргасыз жабылып атат, Өзбекстан менен Казакстанга кетип атышат. Эми ошол бюджеттен азыр 30% кыскартып аласыңар. Ошо айласыз жалгыз эле жумуш такси болчу Бишкекте, ошол жактагыларды азыр жүдөтөбүз десеңер, бул адамдардын баарын, я не знаю, буларды митинг эмес, буларды чыккыла, бийликке каршы чыккыла деп эле өзүңөр мындай ачык эле үгүттөгөн сөзүңөр болуп атат. Жеке менин түшүнүгүмдө ушундай. Бюджеттен дагы 30% азыр сокращение болот. Куда вы эту армию госслужащих отправите? На улицу. Где они будут работать? Таксистами. Я не думаю, что все госслужащие бизнеске кыйын. Поэтому, урматтуу коллегалар, мындай мыйзамдарды алып келгенде, кошумча салык кошобуз дегенде, мына экономика министрлиги баягы налоговый кодексти эмнеге өзүңөр алып кеттиңер кайра? Анткени палатада депутаттарга жүздөгөн кайрылуулар келип, баардыгыбызга жазышты. Эмне эле жакшы жерлери да бар экен, бирок мобу жерлерин албасаңар, бизди эмнеге, биз анда силерди эмнеге шайладык? Силер аргасы өзүңөр артка тарттыңар, туурабы? Ошондой болду. Экономика министри, өкмөт, алдыңар. Анда мындай мыйзамдарды эмнеге алып келип атасыңар, мен түшүнбөй атам да. Ички иштер министри, у него есть прямая задача — борьба с преступностью, прямая задача есть. Ошону 100% аткардым деп мактанса, анда пожалуйста, кошумча акча керек деп мындай мыйзамдарды алып келгиле да. Мен муну экинчи окууну күтпөй эле, биринчи окууда артка кайрып, вообще чаап салыш керек. Мындайды алып келбегиле, эртең эл душманы болуп чыгасыңар. Бирок аягында ушундай мыйзамдар называется медвежья услуга. Кому вы медвежью услугу делаете? Вы делаете медвежью услугу президенту, главе кабмина, потому что народ и так зима болуп атат, ковидтен кийин аябай баардыгы кымбаттап атат. Түшүнгөн эл түшүнүп атат, түшүнбөгөндөр ачууланып атат. Анан ошо өлгөнгө көмгөн кылып туруп, анын үстүнө ушундай тиги кимге жетпей калдык десе, ишкерлерге жеттик, тигилерге жеттик, бул госслужбаны кыскартабыз, азыр крышасы барлар калат, крышасы жоктор, байкуштар кетет деген аз келгенсип, эми таксисттерди да мындай талаага таштайын деп атасыңарбы? Кечирип койгула, ачууланбайын десең да, ушундай мыйзамдарды көрүп алып мен аябай таң калам да. ОПГ менен күрөшөм деген мыйзамдарды алып келгилечи, колдоп берели, пожалуйста. Анан ичибизде коррупцияны жоем деген мыйзамдарды алып келгилечи, урматтуу укук коргоо органдары, УКМК, башкы прокуратура, Ички иштер министрлиги. Ичиңерде коррупцияны жойсаң, жоюп, мындай ичиңердеги мындай оборотеньдер менен күрөшкүлөчү. Кечээ эле мына Кочкордо Ички иштер министрлигинин өкүлчүлүгүн кармаптырсыңар, туурабы? Кечээ эле кармалыптыр. Пожалуйста, ошондой адамдарды жойгула. А шефтериңер айтып койгула жетекчиликке, именно министрге: карапайым элге тийишпей эле араң турушат, тийишпей эле койгулачы. Башкасы бүтсө да, мобу мыйзамыңар деген анан жардырат да. Правый руль вы хотите запретить, хорошо, вы и так им не разрешаете, они уже канча жылдан бери митингуют, үнү жетпей атат да. Ал да бирөөнүн бизнеси деп ортодо көп сөз болуп атат, мен анысын билбейм, сөзүн ачыгы. Бирок деген буну азыр деген салык салам деген күндө, жаңы жылдан кийин мындай башкача ситуация менен ойгонуп каласыздар да. Поэтому сураныч, урматтуу коллегалар, кворум жок болсо, коллегалар, чакыртайлы, буну ойлонушсун. Мындай мыйзамдарды алып келбей эле койгула да. Не сейчас, это не то время, настроение. Сиз элге чыгып, эл арасында, мына мен жүрөм, чыгып сүйлөшүп көргүлө, ошолор менен тактап көргүлө да. Бирок мен, коллегалар, өзүңөр чечкиле, бирок мен бул мыйзамга каршы добушумду берем. Анан такыр муну кайрыш керек деп ойлойм. Эртеси күнү баардыгыбыз элге жаман көрүнөбүз. Баарын жет чоңдор, үстү жактын баары бүттү, жанакы кустуризация, бизнестин баарын салыктарын көтөрөйүн деп атасыңар. Эми карапайым ошо жөн мамлекеттен бир тыйын пайда көрбөгөн, жөн эле такси айдап жүргөн, жумушсуздук, ачка жүргөн адамдарды эми ошолорду тоноюм десеңер, мамлекет анда биз жетиптирбиз да. Рахмат. Мен каршымын. Анда сөз Содокладчик катары. Азыр сөз, жооп бериңиз анда. Содокладчик катары, негизи Марина Абдрахмановна жана Эльвира Жыргалбековна көтөргөн маселелер, оң руль боюнча, ал тууралуу мынакей разработчик менен кошо экинчи окууда карап көрсөк болот. Бирок башка жактары, бул мыйзамдын башка жактарын карабай атабыз да. Коопсуздук жагы. Негизи азыркы Бишкек шаарын алайлык, канча компания бар? Азыр частным извозом уже никто не занимается, в основном все ездят под фирмами, а порядок выезда водителей на трассу никто не регламентирует. Поэтому по дополнительному налогообложению здесь речи не идет. Здесь идет А можно речь узнать, о сбор, я извиняюсь, а вот эти лицензионный сбор. компании частные, они получают лицензии? Вот об этом речь. То Эта есть фирма платит налоги? Сейчас речь об Это же этом. ОсОО. Они же Неважно. оплачивают Нет, налоги. неважно. Здесь идет Они же оплачивают налоги. Эльвира Жыргалбековна, есть два вида. Есть налоговые и неналоговые сборы. А вот по налоговым сборам, если даже они патенты платят, или там общий налог в налоговом режиме, это другое. То есть это обязан за деятельность платить. Теперь есть разрешенные виды деятельности. Данияр Чтобы Мекович, заниматься этой деятельностью, когда нужно иметь открывают ОсОО, квалификацию. Вот лицензию, да, пожалуйста, вы можете туда конкретно вносить изменения, пусть они оплачивают, да, руководители этих фирм. Но сейчас то, что это коснется простых лиц и в большей части самых обездоленных, скажем, частей, не фирмы ОсОО, не крупные такие, как Яндекс, какие там еще фирмы есть, да, а это коснется непосредственно тех, кто стоит, вот таксует на углу. Потому что, насколько я понимаю, МВД будет ходить по вот этим машинам. Крупные фирмы, они то, что платят налоги, ну, государство там с ними, пожалуйста, платят ли они 100% за каждую машину, за кто там включен, кто открыт, закрыт, собирайте с них налоги. Просто вы сейчас пойдете по головам тех, кто совсем на улице сидит, мерзнет, бензин-то подорожал насколько, солярка подорожала насколько, запчасти подорожали насколько. Государство ведь ничего для этого не делает. Вы смотрите точно со своей точки зрения. Вот он мимо меня проезжает, он 100 сомов снял, пусть он столько отдает государству. Но государство же, мы никакие условия не создаем для того, чтобы люди не таксовали. Эльвира Жолобековна, в законе нету нормы по сборам. По лицензионным сборам-то речи не идет здесь же. Здесь идет только аккредитация и порядок Вы выдачи хотите лицензии. Обложить налогами каждую голову таксиста, который на Она и улице так обложена. Занимается частным Она налогом. на Они сегодняшний платят день- патенты. Она и так обложена. Но вам мало? Нам не мало. Здесь ничего, здесь речи ни одной речи нет в законе о дополнительном сборе. Здесь будет плата. Но плата какая будет, это еще вопрос На усмотрение другой. Кабмина. На усмотрение Кабмина. Мы тоже не враги. Как вы отметили, мы видим тоже ситуацию, какая происходит на улице. Но вопрос в том, что это лицензионно-разрешительная деятельность. В этом, я думаю, сомнений ни у кого не должно быть. Вопрос только встал о том, чтобы о запрете праворульных автомобилей. Данияр Данияр Абдрахманович, я правильно же понял вас, Хорошо, да? В остальной части как бы в законопроект же поддерживается, правильно? Это лицензионная деятельность, она правильно же? Да, вот в этой части давайте Как это не подумаем. Запрещаете? Это В же этой части как раз подумаем. Такие запреты это и же и есть. Патент есть, оплачивают. Вот с патентом, пожалуйста, если там патенты не Не, мы берут, готовы объединить и плату за лицензию с патентом. Вопросов нет. А сумма какая? Вы ее не озвучили. Она будет в Она будет зависимости без от настроения повышения. Мы Кабмина? Даже готовы без повышения. Здесь вопрос идет о том, чтобы признать эту деятельность лицензионной. Она должна проходить, то есть они квалификацию должны подтверждать. Уважаемый Кабмин, Это же безопасность уважаемые всё-таки. Представители министерств и Кабмина, да, хорошо, здесь я буду против, ну, может, еще один человек будет против, он пройдет. Я просто вам говорю о последствиях. У вас также по очень многим законопроектам вы вносите, потом, когда там на улице поднимается бунт, вы даете задний. Я извиняюсь. А когда вас здесь на палате предупреждают депутаты, что будут последствия, вы нас не слышите. Я сейчас просто предупреждаю о последствиях. Последствия будут. Так же, как с вашим законопроектом, когда вам говорят, вот здесь будут последствия, вы считаете, что это как будто персональное вот отношение депутата к какому-то из министров. Нет, нас волнует конечный результат. А вот здесь последствия, конечный результат, именно на улицах он будет. Я просто сейчас для камеры, так сказать, для протокола это сказала. А потом мы увидим с вами, какие будут последствия. И они будут, потому что возмущения уже идут. Извиняюсь, Рахмат. спасибо.